Калтырып коем ссылкасын, кудай буюрса. Анан айта кетчү нерсе, ошо Садыр Жапаров байкебизди колдойлу, эркекче эле айткандачы, эркекче айткандачы. Башка билбейм, эркекче башка талапкерлер биле албай атам. Мына бүгүн келип эмне ызы чуу болуп кетти? Карапайым элди жөн эле эме кылып атат да, мындай курал кылып атат да. Өзүңөр эле бошотуп келбейсиңерби, мындай биргеликте чечели. Акчаңардын кереги да жок, бир сомуңардын кереги жок. Эркекче айтайынбы, эркекче, бир сомуңарды керек. Көчө чупурсам да, маяктан жанымды багып жашап кетем, иншаллах. Просто могу тагдырыбыз үчүн могу эме болду, элдин каалоосу менен. Мына үн да болбой калыпты, кыйкырып атып, иншаллах. Үн өлүп кетсин, иншаллах. Аман болсок, баары жакшы болот, убакыт болсо акырын, иншаллах. Ошон үчүн келгиле, Садыр Жапаров байкебизди колдойлу баарыбыз биргеликте, бөлүнбөй жарынбай жети область биримдиги. Эй, ким кайсы областтан болсо да, иштей турган эме болсо, мен замын. Иштегендерди көрө албай атам эркекче, бүт эле мурдагы коррупционер. Ошо байкебиз, кудай буюрса, оңолот деген эме, оңойт деген ойдобуз, иншаллах. Иншаллах, кудай буюрса, оңойт деген ойдобуз жана ниетибиз бар. Кудайымдан дагы суранабыз. Эмне бекер тияка эметип чыктыбы, аяктан оңолуп чыгат, кудай буюрса. Мына өзү дагы эми айта берсең, арман көп. Кыскасы, Ютуб каналыма катталып, ошол жактан кененирээк маалыматтар көргүлө. Кыргыз элим, баарыңыздарга ден соолук. Кудай буюрса, иншаллах, саат эртең да жолугабыз. Эч мародер, жанагындай провокацияларга алдырбагыла, мародер сародер кылбагыла. Барып Садыр байкебизди колдойлу, болду. Колдор жери ошол, байкебизди коелу. Анан эме, өйдө жакта депутат байкелер, сыйыңар бар да, эзиңер бар да, мындай кыргыз. Комиссия 2 ай убакыттын ичинде күнү түнү дебей иштеп, Кумтөр алтын кенине байланыштуу маселелерди. 2012-жылы Камчыбек Ташиев жетектеген Ата Журт фракциясынын демилгеси менен Кумтөр алтын кенин текшерип келүүгө парламенттик комиссия түзүлөт. Комиссия башчылыгына депутат Садыр Жапаровду шайлашат. 2 айдын ичинде ийне жибине чейин текшерип бүтүп, парламенттин жалпы жыйынына чыгарылат. Кумтөр кыргыз мамлекетинин карамагына өтсүн, жылда чыгып кетип жаткан 2 миллиард доллардын алтыны өз элибизде калсын деген токтомдун долбоорун сунуш кылышат. Бирок бийликке Садыр Жапаровдун жетектеген комиссия корутундусу жакпайт. Көп өтпөй парламентте Кумтөр чет өлкөлүктөрдүн карамагында калсын деген тараптар пайда боло калып, бул маселени жашыруун, жабык эшик артында карайлы, эл укпасын деген күчтөр чыгат. Алардын арам оюн таш каптырып, Камчыбек Ташиев ачык каратканга мажбур кылып таштайт. Себеби эл баарын билиш керек болчу. Эгерде ушунча өкмөттүн мүчөлөрү олтурат, ушунча эл журт карап олтурат, мунун эмнеси жабык? Эмне үчүн биз элге маалымат бергенде коркушубуз керек? Коркпош керек, элге маалыматты бериш керек. Баардык журналисттер, телевидение, газеты, баардыгылар, алар жазыш керек, айтканды угуш керек. Анан эгерде бул секретный материал болсо, анда бул жерде мына 200 адам отуруп алып, кайдагы секретный материал болмок? Ошондуктан, урматтуу төрага, мен сизден суранамын, эч кандай ограничение кылбаш керек муну. Рахмат. Бирок ачык каралганы менен Кумтөр мамлекетке өтсүн деген Камчыбек Ташиев менен Садыр Жапаровдун аракеттери ишке ашпай калат. Анткени бийлик башында турган Атамбаев менен Бабановдун бут тосуулары күчтүүлүк кылып кетет. Себеби бири президент, экинчиси премьер министр эле. Өзгөчө ушу добуш берерде көңүлүңүздөрдү буруп, ушул токтомду дагы бир карап коюңуздарды суранып кетет элем. Себеп дегенде, бул токтомдо бүгүнкү күндө дүйнөлүк биржадагы 5 миллиард турган мекеменин тагдыры чечилип атат. Ал жерде 20 миңден ашык акционерлер бар, ал жерде чет өлкөлүк 20 миңден ашык акционерлер бар. Бул жерде, бул токтомдо сунушталып атат, жаңы кыргыз иш компаниясы түзүлүп, ошого 3 күндүн ичинде өткүзүп берилиш керек деп туруп. Биз эмне себептен жанагы Өмүрбек Токтогулович айткандай, канча дедиңиз, 20 миң акционерлердин кызыкчылыгын колдойбуз дагы, 5 миллион кыргыз элинин кызыкчылыгын колдобойбуз? Биз элдин кызыкчылыгы үчүн болуш керек. Буга чейин биз таланып толонуп, жутулуп алдым кеттим деген баардыгына барып келе жатып, эми дагы эле ошого туура келебизби? Мына бул Садыр Жапарович ушунча иштегенин, эй, көрүп туруп көрмөксөң жасасак, эй, көзүңөр көр болуп калат. Кылганы кылбады десеңер, кандай, эмне болот? Ушул нерсени колдош керек. Мына колдобоймун, тигиндей мындай деген жакшы сөз эмес. Бул жакшы, эл аркада турат. 20 жыл кандай акыбалга келдик, эми дагы 20 жыл ошондой акыбалга барабызбы? СССР тарагандан бери мына 20 жыл өттү. 20 жылда биздин алтын запасыбыз 3 тоннага жетпептир. Ал эми жылына биз 20 тоннадан алтын өндүрөт экенбиз. Урматтуу чиновниктер, уят болуш керек элдин алдында. Өкмөттү канчадан башкарды? Мына азыркы өкмөт дагы мына ошол мурдагы өкмөттөрдүн жолунда гана кетип атат. Ошо макулдашуу түзө турган комиссия жаңы токтомду сиздикин негиз кылып, Текебаевдикинде да жакшы пункт жүрөт жана баа берүү боюнча, СДПКда пункттар жүрөт, ошолорду кошуп. Бирок сиздикинде бир эки радикалдуу чара бар. Ошонун кесепетин өкмөткө тапшырып көрөлүчү. Ошолорду кабыл алсак, кесепети кандай болот, ошону эсептеп көрөлүчү адегенде. Парламентте Жапаров менен Ташиев Кумтөр кенин сактап калуу боюнча канча аракет жасабасын, аны бийликтен корккон эл өкүлдөрү колдобой коет. Кумтөрдөгү уурулукка чекит коюу максатында ар бир депутатка чейин да кайрылып көрүшкөн. Анткени менен бешинчи чакырылыш оор сыноолордо элдин тарабына боло албай, көпчүлүк депутаттар бийликтин сызган сызыгына түшүп беришет. Бул мекенчил депутаттарды ого бетер жанын кейитет. Урматтуу депутаттар, бүгүн чечпесек, биз дагы деле башты айлантып, өйдөгө, ылдыйга, аркыга, беркиге, бүгүн кол коюп алып, кайра колубузду артка тартып алып, бирөө менен барып жеңичинен сүйлөшүп алып, өзүбүздүн ишибизди бүтүрүп алып, өкмөткө барып дагы башка иштерди бүтүрүп алып жүрө берсек, мамлекеттин кызыкчылыгы, улуттун, кыргыздын кызыкчылыгын ким карайт? Мына мен бул жердеги комитеттин төрагаларына айтаар элем, жеке көзүңөргө сайып айтып коеюн. Урматтуу агам Талант Узакбаев, сиз жетөгүздүн кулунусуз. Ошол жерде Кумтөрдү, непосредственно Кумтөрдүн келтирип аткан зыянын көрүп турган элдин кулунусуз. Бирок сиз бүгүн элге каршы чечим чыгарып атасыз. Исхак Пирматов, сен дагы, урматтуу иним, Ала Бука чаткалдагы Кумтөрдүн казган кенине, то есть алтын казгандардын, кен казгандардын эсебинен канча элдер, ала букалык чаткалдыктар 10 жылдап, 20 жылдап ыйлап келатат. Ошолорду өз көзүң менен көрүп келе жатасың. Эмне үчүн моундай комитеттин чечимине кол коесуңар? Мен урматтуу коллегаларыма, ошолорго суранып айтып атамын, силер туура эмес кылып атасыңар деп. Мына комиссиянын чечимин биз колдошубуз керек, урматтуу туугандар. Бүгүн биз эгерде комиссиянын чечимин колдобой турган болсок, анда кыргыз элибиз, журтубуз өзү келип чечип берет бул маселени. Биз Кумтөрдү мафиялык, коррупция аралашкан компания деп айттыкпы, мына ушуну аягына чейин чыгарышыбыз керек. Аягына чыгарбасак болбойт, урматтуу туугандар, урматтуу депутаттар. Мен силерден суранып кетемин. Сиздер айтып атасыздар, өкмөткө тапшырма берели, ошолор комиссия иштеп чыгып, бүт баарын аныктап, анан биздин алдыбызга 1-октябрда келип отчет берсин деп. Бул деген сөз, эч ким эч убакта мындай комиссия түзүп иштебейт. Эмне үчүн? Себеби өкмөт башында тургандар өзүлөрү ушу Кумтөргө белчесинен батып алган. Мисалы, 2009-жылдын 15-декабрында Данияр Үсөнов Кумтөр Голд компания менен Кумтөр Оперейтинг компаниянын 1 миллиард 359 миллион сом налогун списать этип атат, төлөбөй эле койгула силер деп атат. А ошого документ даярдагандар бүгүнкү күндө өкмөт башында отурат. Биринчи вице премьер министр болуп мына Аалы Карашев ушул жерде отурат. Мынакей колу туура, муну списать этсек боло берет деп. Налоговыйдын убактылуу баягы временно исполняющий обязанности председателя налоговой службы Эшенкулов берип атат, макулмун, боло берет деп. Жапаров Акылбек Усенбекович мен макулмун деп атат. Калимбетова макулмун деп атат. Аалы Карашев кол коюп атат, макулмун, ушуну списать этели деп атат. Эмне, биздин бюджет эмне, Швейцария болуп кеттиби? Заместитель министра финансов Кожошев берип атат, тоже макулмун деп. Статс-секретарь Минюста в то время Аида Салянова берип атат, макул деп. Жана башкалар. 1 миллиард 359 миллион сомду списать этип атат. Анан сиздер ушуларга алып барып туруп, кайра комиссияны берели деп атасыздар. Садыр Ушулар иликтеп чыксын деп. Садыр Нургожоевич. Ошон үчүн комиссия каршы, биринчи комиссиянын сунушун коюңуз. Урматтуу депутаттар, мөңгүлөргө ошончо доо кеткенден кийин биз баарыбыз ойлонушубуз керек. Өткөндө да айттым эле, бул биздин суубуз, бул энергетика, азыр алтындан да кымбат дүйнө жүзүндө суу болуп атат. Комиссия аябай жакшы иштеген, урматтуу депутаттар, урматтуу төрага. Комиссиянын ачып чыкканын бир да комиссия ачып чыга элек болчу. Балким, ушул парламент бешинчи созыв мына ушул Кумтөрдүн иликтеп чыгып, элге момундай тастыктап бергени үчүн легендарный парламенттегидей балким биз из калтырабыз. Ошон үчүн, урматтуу депутаттар, мен сиздерден суранып кетем, комиссиянын токтомун колдоп берсеңер. Себеби ошондо биздин абийирибиз таза болот. Элдин алдындагы, келечек муундун алдындагы. Анан дагы бир нерсе да, урматтуу депутаттар, мындан артык дагы кандай фактылар керек бизгечи? Вопиющие факты да, мындан артык дагы кандай факты керек? Эми жок дегенде ушу Кыргызстандын келечеги маселеси турганда баарыбыз биргелешип иштеп койбойлубу? Мен сиздерди суранат элем, комиссияга рахмат айтышыбыз керек дагы, комиссиянын токтомун колдоп беришибиз керек. Же нары, же бары, же бери. Эгерде мен комитеттердин мүчөлөрүн сыйлаймын, төрагаларын урматтаймын, бирок алардын токтому бүгүнкү талапка туура келбейт, ачык сөз. Ошондуктан азыркы айткан сөздөргө кошулуп, урматтуу коллегалар, биз комиссияныкын колдойлук, точканы коелук, өзүбүздүн алтынды өзүбүздүн элге иштетелик, эч нерсе болбойт. Рахмат. Урматтуу депутаттар, комиссиянын Садыр Нургожоевич даярдаган долбоорду Кумтор боюнча добуш коем, добуш бериңиздер. Садыр Нургожоевич даярдаган. Макул 35, каршы 45, өткөн жок, баардыгы 80. Эме, капстан тиги за басып алды, мен против болчумун. Стенограмма. Түшүндүк, жазып коебуз. Бир добуш каршы. Сиздер кабыл алган азыркы токтом бул баягы ууруларга эле, ууруларды жиберген болдуңар да, бар, ууруну кармап кел деп. Мен дагы бир фактыны айтып коеюн. Мына заместитель министра Аселетко 13-декабрь 2010-жылы жанакы фабриканын ичинде мыйзамсыз курулган печкага баягы тиги активдештирилген көмүрдү күйгүзүп ийип, андан алган алтынды уурдап кетип атканга уруксат берген. Мына ушуну иштете бергиле деп мынакей. Анан ушундай министрлер, зам министрлер контрабанданын уурдап аткандын башында турганда силер ошолорго тапшырма бердиңер да. То есть ууруларды кармап келгиле деп ууруларды жиберип атасыңар. Чоң рахмат. Мен бул комиссияга баш тартам, кирбеймин, урматтуу төрага. Мындан ары ишиңерди кыла бергиле. А эгерде комиссия жардам сурап келип, кимге кандай документтер бар болсо, бар экенин сураса, биз бергенге даярбыз. Ошентип Камчыбек Ташиев менен Садыр Жапаровдун талаптары канчалык орчундуу болсо да өтпөй калат. Бийлик болсо элдин көзүн будамайлаш үчүн кайрадан өкмөттүк комиссия түзүп, башына Темир Сариевди коюшат. Ошентип парламенттик комиссиянын чындыгын бурмалоого бийликчил күчтөр чоң аракетин көрөт. Эми, урматтуу депутаттар, мен таң калам, ушу каршы берген депутаттарга таң калам. Бүгүнкү күнгө чейин 15 жылдан бери карай 260 тонна алтынды Кумтөрдөн ташып кетип, бизге 1 тонна 400 килограмм алтын калтырыптыр. Мына кыргыз элинин пайдасы депчи. Ушуга кантип чыдап отурасыңар? Кантип ушуган дитиңер барып добуш берип атасыңар? Андан сырткары 77 тонна күмүш алып кетиптир. 1 килограммы биздин Кыргызстанга калбаптыр пайдасы. Кайсы бетиңер менен ушуга добуш берип атасыңар? 1 килограммы калбаптыр. 2000. Урматтуу депутаттар, танапес саат 4төн 15 мүнөт өткөнгө чейин. Өкмөт менен парламент сатылган аз келгенсип, телеканалдардан эч бир маалымат чыгарбай коюшат. Чындык далилденгени менен элге жеткирүү кыйынга турат. Айласы кеткен Камчыбек Ташиев менен Садыр Жапаров митинг уюштуруу аркылуу элге жеткирүү максатын көздөшөт. Ала Тоо аянтына чогулган элдин алдына чыгып сүйлөгөн Ташиев эмне үчүн ушунча байлыгыбызды уурдап чыгып кетип жаткандарды күтүп олтура беришибиз керек? Саткын парламент менен саткын өкмөттүн колу бутун кайрып туруп, тез арада Кумтөрдү элге алып беребиз дейт. Анткени көз көрүнө ошол кездеги төбөлдөр менен эл өкүлдөрүнүн кайдыгерлиги жан кейитип калган эле. Кумтөрдүн адвокаты болуп, Кумтөр элдики эмес, Кумтөр ошо кумтөрлөрдүкү, биз ага тие албайбыз деп айтып чыкты. Мен ойлойм, бул туура эмес. Кумтөр элдики, туугандар. Кумтөр элдики. Кумтөрдү элден башка эч ким башкарбаш керек. Бийликти, урматтуу туугандар, элге кызмат кыла турган, элдин кулу болуп иштей турган бийликти курабыз. Эл бийликке иштеш керек. Кумтөрдөн жылына 2 миллиард доллардын алтыны чыгып кетип жатканын текшерүү учурунда толук маалымат алган эрендер Кумтөрдү тез арада элдин күчү менен мамлекетке алышыбыз керек. Парламент менен өкмөт сатылды деп ак үйдү көздөй жөнөшөт. Албетте, Камчыбек Ташиев баштаган бир топ адамдар темир торду аттап өтүшөт. Анткени парламент менен өкмөт коркконунан бардык дарбазаларды жаап алышып, бекинип олтурушкан. Шылтоо таппай айласы кетип турган бийлик Камчыбек Ташиев, Садыр Жапаровдорду камакка алышат. Көпчүлүк эл Камчыбек Ташиевдин кашадан аттап өткөнүн сындашып, туура эмес көрүшкөн. Бирок сотто темир тор артында олтурган Садыр Жапаров элге кайрылып: «Урматтуу туугандар, Камчыбек Ташиев эң туура кылды. Эгер силердин кимдир бирөөңөр камчынын ордунда болгонуңарда, Ак үйдүн кашасынан эмес, чатырынан аттап кетмексиңер. Себеби биз билебиз жылына 2 миллиард доллар элдин байлыгы чыгып кетип жатканын. Бул эбегейсиз зор байлык, элибизде дүйнөнүн эң алдыңкы өлкөлөрүндө жашаганга жеткирип коючу байлык. Камчыбек Ташиевдин кылганы эң туура экенин тарых тастыктайт», — деген эле. «Урматтуу туугандар, Камчыбек Ташиев эң туура кылды. Эгер силердин кимдир бирөөңөр камчынын ордунда болгонуңарда, Ак үйдүн кашаасынан эмес, чатырынан аттап кетмексиңер. Себеби биз билебиз жылына 2 миллиард доллар элдин байлыгы чыгып кетип жатканын. Бул эбегейсиз зор байлык, элибизди дүйнөнүн эң алдыңкы өлкөлөрүндөй жашаганга жеткирип коючу байлык. Камчыбек Ташиевдин кылганы эң туура экенин тарых тастыктайт. Ташиев жыргаганынан мындай жолго барды дейсиңерби? Ал кыргыздын өзүнүн уул кыздары көз көрөндөй чыккынчылык жасап жаткандыгын көрүп, чыдап тура алган жок. Жакшылап маани берсеңер, ал өкмөт менен парламентке жатып алып болсо да, Кумтөр маселени чечели, болбосо тоо таштарыбыз талкалана берет деп жан күйдүрүп жатат. Бийликтен коркпой, элдин байлыгы үчүн бул жолго баргандыгы бул эрдик. Башка өлкөдө болгондо эл баатыры наамын эл эле берип коймок». Айтканындай эле, мына бүгүн миллиарддарын урдаткан Кыргызстандын ар бир жараны кашаны аттамак турсун, Ак үйдүн чатырына чыгып кетейин деп турат. Айтайын дегенибиз, ошол мезгилде Камчыбек Ташиев менен Садыр Жапаровду жалпы эл колдоп койгонубузда, бүгүн ушундай сазга баткан акыбалга кептелбейт элек. Коронавируска каршы эбак эле баарын өзүбүз камдап коймокпуз, адамдарыбызды жоготуп алмак эмеспиз. Бүгүнкү бийликке мен оппонентмин, бүгүнкү бийликтин мен каршылаштарымын. Алар кандай болсо дагы мени тебелеп, тепсеп, аброюмду түшүрүп, саясий жагынан аброюмду түшүрүүгө аракет кылышат. Колдорундагы күчү менен, колдорундагы прокурорлору менен, колдорундагы түрмөлөрү менен, колдорундагы мынабул решеткалары менен ушу мени сындыргысы келишет. Бирок мен бул решеткалар менен сынбайм. Бул решеткаларга өздөрүнүн отуруп калышын эстен чыгарышпасын. Кумтөр ызы чуусу менен бийликтин түркүн каралоолоруна илинип, бешинчи чакырылышынын эр жүрөк депутаттары камалып калат. Бийлик утуш алдык деп кубанганы менен, жалпы кыргыз эли адатынча утулуп, тонналаган алтындарынан куру жалак калып келет. Ошентип, Кумтөр кыргыздын чыгаан саясатчыларын жыгып берет. Эгерде соодалашууга барып, мен ошол сунуштаган сумманы алып алсам, анда мен дагы тиги Анталиядан вилла сатып алып, өткөндө баягы гезитте жүрөт го, тиги Алмазбек Шаршеновдун вилласы, кошуна болуп бармакмын ошол жерде. Мен саясий жагынан саясий поступок жасадым жана мындай саясий поступокту мындан дагы жасоого мен даярмын. Себеби мен мындай жасаган нерсемдин баардыгын мамлекетибиздин кызыкчылыгын, элибиздин кызыкчылыгын, журтубуздун кызыкчылыгын коргоонун негизинде жасадым жана мындан ары дагы мен жасашым керек. Себеби мен эл тарабынан шайланган депутатмын. Кумтөр чыры Садыр Жапаров менен эле Камчыбек Ташиевдин саясаттагы жолун бөгөттөгөн эмес. Буга чейин бир канча белдүү чыгаан уул кыздар алтын кендин курмандыгына айланганы эл арасында узак кеп болуп келет. Мисалга, аз акча үчүн тоо таштарды каздырбоо керек деген принципте турган эгемен жылдардагы алгачкы премьер министр Насирдин Исановдун көзү дал ушул алтын казып алуунун айынан тазаланган деген да версиялар бар. Ушул сыяктуу окуялар себеп болгондон соң, Кумтөрдү элге кайтарууга баш оту менен киришкенден коркуп, четте карап турган саясатчылар көбөйгөн. Жапаров менен Ташиевдер камалгандан кийин артынан сая төшкөн адамдар жок эле болуп калган. Ушул күнгө чейин Жапаровдун камалуусуна да ошол кен байлыктардын казылуусуна эркиндик түзүп берүү болду деген божомолду бийликтин айтпаганы менен эл ачык эле талкуулап келишет. Мисалы, тиякта фильтр турат, болбош керек. А бул жерде жатат. Мына тиги жерде машиналардын фильтрлери турат, КамАЗдардынбы, БелАЗдардынбы фильтрлери. Ошол мен айтып атам, человеческий фактор тияктан раздельный болуп атпайбы. Тигилер, особенно түн ичинде эч ким контроль жасабайт. Северный Американыкын, Канаданын методу менен ошо вечный мерзлота деп туруп эле, түбүнө пленка салбай туруп, бияка отходду кетирип атпайсыңарбы? Кимиңер гарантия бере аласыңар, ошол музду жарып чыгып, ары карай цианидтер ошол кетпесин, например, кетпейт деп бере аласыздарбы гарантия? Урматтуу төрага, комиссиянын төрагасы, бул 95-жылы башталган оокат. Муну мен дагы ушундай суроо берчү элем: ким гарантия бере алат? Ушул тапта Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиевдин 8 жыл мурда айтканы дал келүүдө. Тоо таштар талкаланып, алтын казуу үчүн бир канча баа жеткис жаратылыштан айрылып келебиз. 2017-жылы алтынчы чакырылыштагы парламент Суу кодексине киргизген өзгөртүүлөргө ылайык, Кумтөр Голд компаниясына Лысый менен Давыдов мөңгүлөрүн казууга уруксат берген мыйзамды жактырып беришкен. Бул менен бир канча мөңгүлөр талкаланганын экологдор айтып чыгышканына карабай, бийликтин күчү менен депутаттар жактырып беришкен. Эгер ушул учурларда да Жапаров менен Ташиев парламентте болгондо, катуу каршылыгын билдирип, мыйзамдын кабыл алынбай калуусуна тоскоолдуктарын жаратып бермек. Анткени бул мөңгүлөрдүн талкалануусу 2012-жылы ызы чууда таамай айтышкан. Өз көзүбүз менен көрүп атабыз. Давыдов, Лысый жок дедиңер, мында турбайбы? Бул эмне, Давыдов эмеспи же тетиги Лысый эмеспи? Уят, уят! Кыргыз элинин душманы болбогула. Мына могу жерде өзүңүздөр көрүп турган сүрөттөгү, көрүп турган жылып келаткан тоо, бул Давыдов мөңгүсү. Фабрикадан чыккан уулуу топурактардын баардыгын ошо Давыдов мөңгүсүнүн үстүнө төгө берип, Давыдов мөңгүсү ушу отвалдар менен кошо, пустая порода деп коет. Бул ошо фабрикадан чыккандан кийинки топурак. Мунун составында цианид дагы бар, мышьягы бар жана башка баардык 10 чакты уулуу элементтер бар, химиялык элементтер. Бүгүн бул көрүнүш жок. Бүгүн могуну полностью басып калды, административный корпусу менен гаражы. Мындан ары жагында, мынакей, могу жерде жилой корпусу турат. Буга бир 500 метрдей калды, 300-500 метрдей. Муну дагы бир айдын ары жак бери жагында басат. Садыр Жапаровдун 6 жыл мурда айтканын укпай, эки кишибизден айрылдык. Тез арада көзөмөлгө алып, дамба менен тосуп коелу десе, бийлик тоготпой койгон. 2019-жылы катастрофа болуп, эки кишибиз көчкүнүн астында калды. Көчкү чоң болгондуктан, сөөктөрү табылбай, ташка жаназа окудук. Тартпа, видеого тартпа, элдин баары көрсүн. Көрсүн элдин. Жайыпкыла баары. Садыр Жапаров эмки кезекте Орто Азияга коркунуч жаралып турат. Алдын алалы деген эле, катастрофа болуп кетип, өзбек менен казакка күнүбүз түшүп калбагай эле. Андан ары дагы бир 500 метр жерде хвостохранилище турат. Хвостохранилищенин тереңдиги 35 метр, көлөмү 360 гектар жерди ээлейт. 100 миллион тонна цианид жатат бул жерде. Барсконго эки эле тонна цианид куюлганда, эл кырылып кала жаздаган, өлгөн кишилер да болгон, аны да жашырышкан. Хвостохранилищенин тегереги бетон менен бетондолгон эмес, алдына мусорду тоо кылып таштап туруп, үстүнө топурак төгүп, трамбовать этип, таптап койгон. Могу озеро Петрова деп турат, чоң сүрөттө көрүп турасыздар. Биягы хвостохранилище. Момундан тик алганда 87 метр бийиктикте турат бул көл, хвостохранилищеде. Бул дагы бетондолгон, дамба жок бул жерде. Мына могу муз 15 жыл мурун ушул жерде болгон. Жардыруудан чыккан, чачылган топурактардын баардыгы ушунун үстүнө түшүп, күндү тартып алып, тез эригендин кесепетинен быйыл болбосо эмдиги жылы ушул жер жарылып кетүү коркунучунда турат. Бул жер жарылды дегенче, хвостохранилищени шыпырып отуруп, Нарын суусуна барып куят. Нарын суусу Нарынга жеткенде бир 30-35 метр бийиктикте көтөрүлүп агат сел, баягы цунами же болбосо жанакы немедей болуп. Андан ары Токтогул ГЭСи менен Курупсай ГЭСи бунун ударына выдержка бербейт. Фергана өрөөнүнүн жарымын алып барып туруп, Сыр дарыяга кошуп туруп, андан ары Арал деңизине барып токтойт. Мына бүгүн ушул коркунучта турабыз. Биздин чырылдаганыбыз, биздин могу үчөөбүз отурганыбыз, ушуну тез аранын ичинде алып, могу жерге бетондон турган дамба куралы деп атабыз. Себеби бул эрүү процессин токтото албайбыз. Эмне үчүн дегенде, бул жерге химикат, топурактардын баары үстүнө түшүп калган. Бир эле Кумтөр эмес, алтын чыккан бардык кендер иш алып барып жаткан жерлерде мындай оор проблемалар токтобой келет. Мөңгүдөй аккан таза сууларыбыз жыл сайын булганып, аны ичкен бак дарактар экология болуп көрбөгөндөй ууланып жаткандыктары да белгилүү. Ушунча жылдан бери тоо ташты толук казып киришкен компаниялар менен Кыргызстандын чиновниктери гана байыганы байкалууда. Тонналаган алтын казылганы менен, Кыргызстандагы деле итке минген абалдан чыга элек. Эгер Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиевдин айтканына көңүл бурбасак, мындай экологиялык кыргын дагы бир топ жылга узарып, өлкө тоолору жоголуп, алардын орду таштанды үйүлгөн аймактарга гана айланып калуусу мүмкүн. Ал эле эмес, таза мөңгү суулар да жоголуп кетүү коркунучу элди тынчсыздандырат. Шашуудан түшкөн суу, бул жана жардырып аткан жактан түшкөн суу да. Жардырып аткан жактан түшкөн сууну карагыла, биякта сууну карагыла. Жардырганда чаң үлүштүрүп, тедакта топурактардын баардыгы ушу сууга түшкөндөн кийин эмне болгонун билбейм. Экологдорубуз каякты карайт? Бир карапайым эл бир чырпыкты сындырса, ага штраф салат. Погода бирдей эле. Бияка жамгыр жаайын десең, жамгыр наоборот бияка жаап аткандай да. Депутаттык мандаттан коркпой, 10 жыл мурда Кумтөрдүн маселесин элге кайтаруу аракетин Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиев көтөрүп турушкан. Дал ошол окуяны жаап жашырыш үчүн бийлик ушул күнгө чейин бул адамдарды тиешелүү кызматтарга жолоткулары келбейт. Себеп дегенде, мындай мекенчил уулдар уурулуктун бетин дагы да ачып коюудан коркушат. Көпчүлүк болсо эчак эле баарын ачыктап, бийликтен караганда эл тарап болгон уулдарын дагы да жакшы байкай элек. Булар эчак эле айтып, анын азабынан кутула албай жатышканда, азыр айрым саясий күчтөр ошол эле окуяны кайталап коюп, баатыр болуп чыга келишүүдө. Шайлоо үчүн эмес, депутат болуп жаңы шайланган күндөн тарта Жапаров менен Ташиевди бул ойлорунан такыр кайтышкан эмес. Арадан жылдар өтсө да, азыр мекендин жаратылыш ресурстары элге иштеш керек деген принциптеринен кайта элек. Анткени элдин байлыгынын арты менен чет өлкөлүк компаниялар болуп көрбөгөндөй киреше тапса, кыргыздын чыт курсак чоңдору да жыл сайын байыгандан байып эле бара жатат. Итке минген мамлекет менен элдин абалы болсо, тоннолаган алтындар казылса да, такыр эле жакшырбай койду. Эмне үчүн кыргыз тентип Россияда, Казакстанда, Америкага чейин кетти, дүйнөнүн булуң бурчуна чейин? А биз өзүбүз тебелеп жүргөн байлыкты башкаларга ташып ийип, миллиарддаган доллардын алтыны бар, ошол эле жер үй, ошол эле Иштанберди жана башка, жана башка. Мына Садыр Жапаровду мына ойлонуп отурсак, бул жигитибиз жөндөн жөн отурбайбы, бир шылтоолорду коюшуп мойнуна. Мына Эмил Каптагаевди тиги кыла коем, буга кыла коем, барымтага ала койгон деген жалган жашык ой пикирлерди айтуу менен гана муну киргизип отурушат да. А бул жигит Кумтөргө күйгөн жигит. Мына 70%ы биздин мамлекетке калсын, 30%ы жетет. Ошол 70%ы менен биз Кыргызстанды роза гүлүнө боеп койсок болот деген да. Ошондой ой пикирди гана көтөргөн, мунун башка айыбы жок. А мына Камчыбек Ташиевчи, бул дагы жан күйгүзгөн ошол. Бул келечектеги муунду оңдойлук, Кыргызстандын экономикасын көтөрөлүк деген жигиттерибиз жүрбөйбү? Бул Кыргызстан экономикасын көтөрө турган жигиттер ушул келечектеги муундага жол ача турган биздин жигиттерибиз ушулар деп турат да. Ушу жаман кыйналды. Атасы өлдү, апасы өлдү, по моему, көп үкөлөрү өлдү, көп кыйынчылык тартып байкуш. Эми ошону ушунчалык зардатып, бур асманда Кудай да бар да. Асманда Кудай бар, баары бир жерде, асманда карап турат. Баары бир эртели кеч бул балага жакшылык болуш керек. Мен ушу жакшылык каалайм. Чыгып, эсен аман чыгып, иштеп, жакшы элдин алдында таза жигит бойдон, таза бойдон жүргөнү жакшы. Мен ошону каалайм мен. Кумтөр элге өтсүн дегенде каршы добуш бергендер: Исаев Канатбек Кедейканович, Абдикеримов Шаршенбек Шайлообекович, Дыйканбаев Курманбек Сапарбаевич, Бокоев Кенжебек Сатымкулович, Зулпукаров Төрөбай Закирович, Сабиров Максат Эсенович, Султанбекова Чолпон Алыевна, Иманалиев Каныбек Капашевич, Узакбаев Талант Макишевич, Ниязалиева Дамира Абазганова, Турсунбеков Чыныбай Акунович, Салымбеков Мамытбай Маткабылович, Султанов Акылбек Шакирович, Тербишалиев Данияр Өмүрзакович, Туманов Токтогул Туманович, Исаков Эсенгул Байдалиевич, Нышанов Сайдулла Канболотович, Иманкожоева Эркүнгүл Бекбачаевна, Жамгырчиева Гүлнара Оморовна, Мадеминов Мурадыл Ганиевич, Алымбеков Замирбек Маданбекович, Жоошбаев Зайырбек Сулайманович, Исаев Жусубалы Калматович, Кыдыралиева Ыргал Карымшаковна, Кадыров Бактияр Сабыржанович, Арипов Назаралы Турдалиевич, Бегматов Абдыжапар Гапырович, Одунов Элмурат Абдуллаевич, Осмонов Малик Калылович, Режевалиев Абдумиталип Маматасанович, Бекбаев Замир Исакович, Бекешев Дастан Далабаевич, Досалиев Акуналы Акмырзаевич, Маматов Абдумухтар Маматович, Жээнбеков Раушан Бабырович, Кочкарова Эрстина, Маматов Бактыгул Арыстанович, Гусаров Игорь Константинович, Осурбеков Курманбек Касымбекович, Орозбаев Мамат Орозбаевич, Сакебаев Эркин Абдышевич, Галина Скрипкина, Домашенко Олег Леонидович. Кнопкасын баспай койгондор: Котушев Абдыманап, Текебаев Өмүрбек Чиркешевич, Батырбеков Алмаз Батырбекович, Пирматов Исхак Айтбаевич, Сулайманов Алтынбек Турдубаевич, Төрөбаев Бакыт Эргешевич, Артыков Анвар Артыкович, Жетигенов Бакыт Жеңишбекович, Калматов Анарбек Баратович, Кулов Феликс Шаршембаевич, Маматалиев Абдрахман Мадакимович, Мамытов Токон Болотбекович, Иманалиева Эльмира Сансызбаевна, Абдрахманов Өмүрбек, Алымбеков Эркинбек Жумабаевич, Ташболот Балтабаев, Наталья Никитенко, Гүласал Садырбаева, Жоомарт Сапарбаев, Ася Сасыкбаева, Болот Шернияз, Алымбеков Нурбек Каарович, Акназарова Роза Корчубековна. Кыргыздын бийлик менен байлыкка алданбай, элдин гана позициясын талашып келген саясатчылары өтө чанда кездешет. Мекенчил уул кыздар дайым эле жарыла бербейт. Балким, азыркынын Насирдин Исанова, Садыр Жапаров болсо, кадимки баатыр мүнөз Бекмамат Осмонову, Камчыбек Ташиев болуп жүрбөсүн. Эл өз баатырларын учурунда бартай билүүсү керек болуп турат. Антпесе, амал менен акчага жулунгандардын заманы куралып кала берет. Кудайдын буйругу бир күнгө жазып турат. Ошол күнү чыгабыз. Башыбыз аман эсен чыкса, ушул жерде отурганда ушул ишти аягына чыгарабыз, бул бойдон калтырбайбыз. Бул жөн калбаш керек. Муну кыргыз эли да, жалпы журтчулук билип коюш керек ушуну. Сунуш кылып атканыбыз: өкмөткө алалы дагы, өкмөткө алып, өкмөт иштетсин жана 20% алтынды Нацбанкка кол тийгиз мамлекеттик запас кылып койсун деп атабыз. Центерра эмес, Кумтөр, жаңы түзүлгөн Кумтөр алтын деп атабыз. 20% добывать эткен золотону государственный неприкосновенный запас катары Нацбанкка тапшырып турсун деп атам. Бирок ачык каралганы менен, Кумтөр мамлекетке өтсүн деген Камчыбек Ташиев менен Садыр Жапаровдун аракеттери ишке ашпай калат. Анткени бийлик башында турган Атамбаев менен Бабановдун бут тосуулары күчтүүлүк кылып кетет. Себеби бири президент, экинчиси премьер министр эле. Өзгөчө ушу добуш берерде көңүлүңүздөрдү буруп, ушул токтомду дагы бир карап коюңуздарды суранып кетет элем. Себеп дегенде, бул токтомдо бүгүнкү күндө дүйнөлүк биржадагы 5 миллиард турган мекеменин тагдыры чечилип атат. Ал жерде 20 миңден ашык акционерлер бар, ал жерде чет өлкөлүк 20 миңден ашык акционерлер бар. Бул жерде, бул токтомдо сунушталып атат, жаңы кыргыз иш компаниясы түзүлүп, ошого 3 күндүн ичинде өткүзүп берилиш керек деп туруп. Биз эмне себептен, жанагы Өмүрбек Токтогулович айткандай, канча дедиңиз, 20 000 акционерлердин кызыкчылыгын колдойбуз дагы, 5 миллион кыргыз элинин кызыкчылыгын колдобойбуз? Биз элдин кызыкчылыгы үчүн болуш керек. Буга чейин биз таланып толонуп, жутулуп алдып кеттик, баардыгына барып келе жатып, эми дагы эле ошого туура келебизби? Мына бул Садыр Жапарович ушунча иштегенин, эй, көрүп туруп көрмөксөң койсосак, эй, көзүңөр көрбөп калат. Кылганы кылбады десеңер, кандай, эмне болот? Ушул нерсени колдош керек. Мына колдобоймун, тигиндей мындай деген жакшы сөз эмес. Бул жакшы, эл аркада турат. 20 жыл кандай акыбалга келдик, эми дагы 20 жыл ошондой акыбалга барабызбы? Биринчи микрофон, Садыр Нуркожоевич. Урматтуу депутаттар, бүгүнкү күн тартибине түштөн кийин добуш берүүдө Мегакомдун 49 процентин сатуу боюнча турат. Муну өкмөт киргизип атат. Докладчы болуп Темир Сариев экен. Мегаком боюнча өзүңүздөр жакшы билесиздер, 2 жылдан бери мен айтып келатамын. 51 процентин өзүнчө бөлүп, 49 процентин өзүнчө бөлүп, экиге бөлүп койгон убактылуу өкмөт кезинде эле. Ошол бойдон бүгүнкү күнгө чейин 51 проценти соттошуп атат деген шылтоо менен мамлекетке алынбай келатат, 49 проценти толук мамлекеттин карамагында турат. Урматтуу депутаттар, мен сиздерге былтыр, мурдагы жылы ушул схеманы таркатып бергенмин. Муну оюн кылып бөлүштүн кереги жок. 51, 49 кылып, бул 100% Элисеевдики болчу. Мынакей, мен азыр дагы таркатып берем, карап коюңуздар. Мына Минюсттун берген каты турат, 100% Елисеевдики деп, 4-июнь 2009-жылы 100% регистрациядан өткөн. Мегакомдон күнүнө 2 миллион доллардын тегерегинде выручка түшөт. Биз өзүбүз тебелеп жүргөн акчаны каяктагы бир инвестор деген ат менен шылуундарга берген атабыз. Артында мен мындай билем, сыртынан колунан кармап алган жокмун, бирок бир 4-5 миллион доллар чөнтөк кызыкчылыгы үчүн ушуну сатабыз деп атат. Муну сатпаш керек, мамлекет өзү иштетиш керек. Анан эле шылтоо да: мамлекетте муну башкара турган менеджер жок, анан иштете албайбыз, талатып ийебиз, тонотуп ийебиз деп. Анда эмнеге премьер министр иштеп атат? Министрлер эмнеге иштеп атат анда? Анда баардыгын таркатып туруп эле өкмөттү тиги инвесторлорго бербейлиби, Кыргызстанды башкаргыла деп. Ошон үчүн, урматтуу депутаттар, каршы бериңиздер буга. Болбойт мындай талатып тоноткон. Урматтуу депутаттар, мыйзамдарды оптом эле кабыл алып атабыз, өткөзүп эле атабыз. Мына азыр 45-маселе болуп, дастан өтүп кетти. Сата элек эмнебиз калды мамлекетте? Биздин мамлекет эле калды сата элек. Баткенди саталы, бага албай калдык, коргой албай калдык деп. Кудай сактасын. Ошон үчүнчү мындай да, көлдү, Нарынды саталы анда. Ай, урматтуу депутаттар, Дастан прибыль берип аткан предприятие эмне үчүн сатышыбыз керек? А Мегаком боюнча болсо, Мегакомду да сатпаш керек 49%-ин. Рахмат. 51%. Рахмат. Сунушуңуз болсо айтыңыз. 2 мүнөт дагы бербейм. Сунушуңуз болсо айтыңыз. Конкреттүү сунуш кандай? Мен баары регламент боюнча кетем. Экөөңөр тең укпайм. Үчүнчү микрофон. Конкретный сунуш: 45-маселени кайра добушка коюңуз. 64 менен түшүнбөй басып койду көпчүлүгү. Рахмат. Урматтуу төрага, урматтуу депутаттар, мына Мегаком боюнча, анан Дастан боюнча сатылсын деп колдоп бердик. Мына урматтуу өкмөттүн өкүлү Тайырбек Сарпашев, Темир Сариевдин предложениялери менен кирип атыптыр. Парламенттин колу менен жасап атасыңар ушунун баарын умышленно, билип туруп. Алтын жумуртка тууп берип аткан тоокторду сатып атасыңар да. Мындайча айтканда, тарых алдында баары бир жооп бересиңер ошону. Ассалам алейкум рахматуллахи ва баракату. Салам алейкум, кыргыз элим, баарыңарга салам. Мына айта кетчү нерсе ушу: жаңы YouTube канал ачтык, иним ачты, кыскасы, өзү.